Жалпыңыздарға салам айтамыз. Бүгін бізде қонақта спортшы, ырчы және актер Құрал Чоқаев қонақта. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Құрал, келсеңіз, барлығым неден басталды? Саламатсыз, Әлхандар. Қанша болды спортмен машығы баштаңызға? 28 жасымнан бастаған. Қазір 32-ге шықтым. Шынды 4 жыл болып қалды. Жұмасына қанша жол машығасыз? Гейірде беріліп кеткен ұшырлар болды. Жұмасына 5 жол машыққанға шейін уақыт ұшырлар болып қалады. 3 күн ұшу Василовский залға келсем. 2 күнін жөнелі чұрқайын, жол болса, барып тренажердің залға барып, бұл үшін бірі машыққанымды. Тамашылы айтып қалыңыз да, мен Хабиб мен Бойғочконы дайырдан там деп ше. Негізде ұлтшылы сіз профессионалды сүйтшілердің арасында Бойғочконы жүргеніңізді? Жоқ, негізімен ММА ойынша Бойғочконы көрілекмін. Шығайын деген өйдері жоқ шында. Бірақ грэплинг бойынша соревнования шығып, ал жақтан екінші круптан ұтылып қалып, соревнованиядан жеңіліп қалдым, бірақ кейінгі соревнованияларға шыққанға да ниет бар, бұйырса қазір іштеп отырмын. Бұл ыңғайлы момент болып қалса да қатысамын, бұйырса. Ошондо бир эле жолу чыктыңыз э соревнованияга, таласка дагы барып чыгып экинчи орун алып келди деп мен жаңылсам угуп калдым эле. Анын баары калп таласка эмес, Бишкекте эле болду. Ошо Бишкектеги грэплинг боюнча, бирок республиканский уровеньде болду, ошон үчүн соревнованиянын деңгээли чоң эле болгон да. Ал жактан Бишкекке арасында эмес, Кыргызстанда болгон спортчулар менен күрөштүм. Анан зал келгенде кандай кыйынчылыктар болот экен, кандай тоскоолуктар кабылдыңыз? Эң негизгиси, биринчи баягы ырчы залга келгенде баары күлөт экен. Сен ырдап эле жүрө бербейсиң депчи. Анан көнүшүп кеткенден кийин баары мен результат көрсөтүп баштагандан кийин баары баягы сыйурматка тат эткенсиң. Анан өздөрү эле ушул залда жүргөн улуу спортчулар туралы сен барып катышып көр, утулуп калсаң тажрыйба, утулуп калсаң андан да жакшы деген сунуш болуп калды. А мен катышпайм десем да болбой, мен ушу уговаривать этот катыштырышсыз да. 28 жашта келдим дедиңиз да спортко. Ага чейин чуркап же болбосо бир кандайдыр машыккан учурлар болгонбу? Же мындай жок дегенде сүйүүчүлөрдүн арасында сүйүп бир эки жолу барып көрүп? Жанагы мектеп учурунда эмемен эркин күрөш менен машыкканмын. 5-чи класстан 10-чу класска чейин машыгып, андан кийин залым жабылып калып, тилекке каршы ошону нары тыштап койгом. Ал кезде мындай результаттар болчу, 3-чү орун, 2-чү орун деген, бирок мындай чемпион болуп же болбосо мен өмүрүмдү ушул спорт менен байлайм деген деле ой жок болчу да. Достор, азыр бизге Курал байке жөн гана ошол машыккан күндөгү куруша кандай иштегенин көрсөтүп берет. Негизи хейтерлерге аябай жиним келип жүрөт да. Көп жаман сөздөр жазышат. Анан кийин мындай бетме бет же залдан келип калса кичине боксташып күчташып көрсөтпү дегенбиз да. Бирок тилекке каршы эч кимиси келбейт ба? Балким хейтерлер жаныңызда эле жүргөндүр, ал сиздин залда мындай телефондон башка атынан кирип жазып коюп. Болушу мүмкүн, болушу мүмкүн, бирок жүзмө-жүз келгенде эч ким эчтеке дей албайт да анан. Билбейм. Бирок залга келип жүргөн балдар, бул залга келип жүргөн балдар андайга колу барбайт да. Анткени бул эмнеге ушул залга көп келем? Анткени бул жака келген машыгуучулардын баардыгы орду менен, сый менен дегенде тарбия көргөн адамдар окшойт. Ошон үчүн ушул залда мен 4 жылдан бери машыгып жүрөм. Эгерде башкача болсо мен бул жерден балким кетип калмакмын. Бул жака келгендер мындай жаман комментарий жазганга эмес, жаман сүйлөгөнгө убактысы болбосо керек. Ооба да. Көбүнчө ушул залда ММА боюнча кармаш уруш боюнча көп чемпиондор бар. Ушул залда чыныгы спортсмендер десем мен алдап алган болом да. Анткени өз иши менен алек бардыгы эч кимге жаман сүйлөшпөйт. Могул жерде келсе баары өзүнүн иши менен алек болуп аткан да. Ар ким өзүнүн
жумушун өзүн приёмдорун отработка кылып, өзүн соревнованиясына дайындап, болсо сүйлөшсө дагы жакшы сөздөр сүйлөшүп, бири бирине жакшы мамиле кылышат да. Ошон үчүн ушул залда машыгам. Куралбай аке, биз азыр жөнөкөй күндө иштегениңизди көрсөтүп бериңиз. Тойго заказ болуп калганда кандай мындай грушада кубаныч менен иштегендерди көрсөтүп бериңиз? Тойго заказ, Кудайга шүгүр, баары каждый день лёвер дегендей. Наоборот, той көп болгон учурда залга келесиз да калпи чуркамыш болуп турам, буну мынтип туруп куралап кийин алып кетип калабыз. Наоборот, эми той көп болгону жакшы, бирок спортко кичине ошо именно сезон убагында кичине спорттон алса ичебиз да. Көп ырчылар ушундай. Азыр байкасаңыздар ырчылардын заманы, ырчылардын поколениясы өзгөрдү да. Көп ырчылар ушул чыгармачылык жерде жүргөн адамдын баары спорт менен машыгат, баардыгы намаз окуйт, баары туура жолунда үлгүлүү жашоо көрсөтүшөт да, пример болушат. Андыктан мен ойлойм, биз туура эле жолдо болсокчу. Негизде сиздин жакшы көргөн спортчуларыңыз тууралуу сүйлөшкүм келет да. Кайсыл спортчуларды жакшы көрөсүз, кайсыл спортту баалайсыз негизде? Эми буну жакшы көрөм деп айткандан алысмын, бирок көбүнө сүйлөйм. Мисалы үчүн Хабиб Нурмагомедов, ошол эле учурда Конор Макгрегорду өтө сүйлөйм. Көп Дастин Порье деген боец бар ММА чөйрөсүндө да. Тони Фергюсон деген, Дэниэл Кармие деген, Джон Джонс, полтурада баарын эле сыйлайм, көрөм, жактырам. Анан бирөөнүмдү аябай сыйлай, жакшы көрөм дегендер спортмен жок. Эмеден эреже суруштан башка кайсыл спортторго көз салып байкап турасыз? Эскеси футбол көрүп коем, бирок аябай деле көп кызы көрбөйм да. Өзүм жерде ойноп коем, бирок кээбиркилер бар, футбол ойнобосо дагы өзү, бирок футбол көргөндө аябай жакшы көрөт да. Эмеде рингдеги стилиңизди кимге окшоштурасыз? Рингте стилимдиби? Мен аябай деле күчтүү спортсмен эмесмин да. Бирөөгө окшоштуруш, анан мен азыр Хабибке окшошмун десем алдап койгон болом, Конорго окшош десем алдап койгон болом. Бирок окшошкум келет да, ошон үчүн машыгам. Эгерде адам өзүнө мындай арканды алыс таштап аракетин азыр баштабаса деген, анда машыгып кереги жок деп ойлойм да. Эгерде спорттон бир кандайдыр бир бийиктикке жетем десең, сөзсүз түрдө арканды алыс таштап чоң бир финишти элестетиш керек да. Анан ошого умтулсаң көп ийгиликке жетишесиң. Анан бир күнгө эле өзүм үчүн эле машыгам десең, анда бир жума келесиң, эки жума келесиң, балким бир эки ай келесиң, бирок андан ары сенин машыгың уланбай калышы мүмкүн да. Ошондуктан менин максаттарым бар спорт чөйрөсүндө, ошолорго жеткенге аракет жасайм. Анан сиз дагы жанакы спортчулар атайын визуализация жолсу ушуну элестетип эме кылып оюнда даярданат го. Сиз дагы ошондо даярданасызбы? Сөзсүз түрдө мен көрсө кичинекей кезимен эле бул визуализация деген азыркы учур аз убакыттын ичинде эле аябай популярный болуп кетти го. Мен кичинекей кезимде аябай кыялданган жакшы көрчүмүн да, өзүм элестетчүмүн. Эми биз баягы кыйын учурда чоңоюп калдык да, 90-чы жылдары чоңоюп, 2000-чи жылдардын башында. Анан кийин мисалы үчүн бут кийим алганга мүмкүнчүлүк жок болчу. Кыш бою жеңил бут кийим менен чыкчубуз. Анан элестетчүмүн да мен, ушундай кроссовкам болсо, ушундай туфлийм болсо деп ар бирин өңүнөн бери элестетип, анан кийин мүмкүнчүлүк пайда боло баштагандан кийин ошол ботинкем бар. Мындай азыр оорум бар да ботинке алгангачы. Жаккан болсо эле алып кое берем, акчам акыркы акчам болсо да алып коемун да. Ошондой эле сыяктуу спорт менен дагы машыкканда мен бир нерсени элестетип, мисалы үчүн мен жаңы келгенде такыр тээп алчу эмесмин да. Анан азыр болсо кудайга шүгүр тээм, көрсөтөйүн деп эле. Аны акырында көрсө сөзсүз түрдө ошолорду дагы элестетчүмүн да. Анан кудайга шүгүр акырындан ошолорго максат коюп, акырындан акырын кадам менен күнүгө машыга берсең сөзсүз түрдө болот экен да. Негизи эле жаш балдар көп да спортко келип жүргөнчү. Канча жашынан балдар келсе бир ийгиликке жетет деп ойлойсуз спортто? Спорттун жашы жок дейт. Наоборот, даже ооруп картайган адам өзү чуркап акырындан спорт менен машыгып башташы болсо, ден соолугу чыңдалып келет экен да. Өзүмөн билем, анткени мен 28 жашка чейин аябай бир сүрөттөрүм бар, аз көрүп алып аябай
жиркеничтүү да өзүм үчүнчү. Анан өзүм аябап мындай кубанам. Ошол кезде мен өзүм колго алып залга келип машык баштаганмын. Өлкөнүн желеген желбиретөз деген балдар канча жаштан мындай талып кайнат? Азыр сиз мындай желбиретем деген кыялдар жок болсо, ден соолук болсо керек негизгиси. Не, негизи желбиреткенге бар ниеттер. Ырчылык менен желбиреттүргөн болсом, азыр спорт менен дагы ойлор бар. Анткени бизде азыр грэплинг деген, джиу-джитсу деген спорт түрлөрү жаңыдан күч алууда. Бул жактан эми азыр 30 жаштан деле чыгып, уулар арасында күрөшүп, результатка жетсе болот да. Бизде азыртан аябай популярный болуп кетет, бирок ушул учурда эле грэплинг боюнча аябай мастерлер толуп кетти да. Анан ушул залга да келишет, көрөсүң, ошолорго, ошолор менен бирдей күрөшкөнгө умтуласың. Башында вообще такыр эле кыкынтып, оңой эле жеңип коюшат. Анан уже кичине повод бербей баштайсың дегендей. Кээ бир учурларда аларды утуп алган моменттер болот. Ошондо аябай бактылуу болосуң. Барды акырындык менен. Залга келгенден кийин чыгармачылык чөйрөсүндөгүлөргө бир мындай барганда жөн турбай, тийишип калган учурлар болот да, кайрылып же период жасай коюп. Жок, андай мен андай эм жок. Но эми эгерде кичине баягы туура эмес иш кылып койчу болсо, анча-мынча кол кайрып коймоо. Жакшы. Негизи эле сизге машыккан оңойбу же болбосо ырдаганбы? Кайсынысы жеңилирээк экен? Жеңилирээк эмес. Негизи мен жаккан ишимен алек болсом ошол иш жеңил, любой иш жеңил болот да. Ар бир иштин жеңилдиги жок. Эмне менен машыксаң да, эмне менен алек болсоң да өз кыйынчылыктары бар. Бирок ошол ишти жакшы көрүп жашасаң, сүйүп жасасаң ошол жеңилдикти жаратат да. Машыккан учурларда ырдап калган учурлар болобу? Ырдап машыкканча байкелерге тоскоолук жаратпайм деп андай учурлар болбойбу? Жок, наоборот, биякта байкелер курал ырдачы деп калат да. Анан ырдап алып туруп элдин баягы баардыгы мындай стресста өзү менен өзү боксташып атпайм, бирок да ырдачы курал дегенде ырдай берсең уф деп туруп бошоно калышат да, анан кайра машык басышат. Залда негизи балдар менен спарринг жасаган учур азыр көрсөтүп берет. Жөн эле спарринг учурунда. Демек, Курал айкенин эми көнүгүүсү кыздар келген учурда кандай өзгөрүп кетет, аны да байкап көрөлү. Кыздар келгенде алардын коркообуз наоборот. Келип туруп ушундай машыгышат. Өздөрү татынакай, анан келип туруп кирип келгенден мынтип карап каласың. Кирип келип тырышат, келип туруп курушан уруп тепкенден кийин карабай каласың. Лишний раз тийиш болбойюн депчи. Мындай түз уруп атканда мындай иштеп атканын байкабай эле жөн эле өзүңүз үчүн уратсаңыз кыздар келгенде мындай эрежеси менен уруп каласыз дейсиз. Же эрежеси эмес мындай. Кыршаткалар чечип отуруп калабыз да. Ким карап. Келген комментарийлерди окуп турасызбы? Сөзсүз түрдө окуйм. Инстаграмдан, Ютубтан барбы? Бүт комментарийлерди окуйм. Анан кубандыргандар бар аябай. Маанайды чөктүргөндөр дагы бар. Бирок көп ирет баягы. Маанай чөктүргөндөрү көрсөң жөн эле баягы. Жөн эле сөгүн сагынгандар да. Билмейм, эч жамандык деле кылбайсың. Адамдар болот да ушундай кээбирлер. Психологический кичине. Оорулуулачы. Анан комментарий жазганда кайып кармашат. Тааныбаса билбесе деле ушинтип жазып алып, же болбосо бир жерден айтышып кеткен адамдар беткечтик айта албай анан комментарийге жазышат да. Аккаунттарын жабык кылып алышып, анан кийин же болбосо жаңы аккаунт создавать этишип
Ошо артык жаман комментарий жазганда кайып кармашат да. Эми булар оорулуу адамдар да. Булар туура түшүнүш керек. Булар кечирип коюш керек да. Булар Кудай өзү жазалайт дегендей. Диван батырларга жеңиңиз келген учурда залда кандай эмоцияны кантип чыгарасыз? Мен негизи груша ооруп кеткенден кийин кичине жеңилечем да. Груша ооруганда терс энергетикам бар ушу ичип кетет да. Уруп аласың, кыйкырып отуруп. Все, бол жеңилдеп каласың. Ошо залдын ушу антистрессовый дагы терапиясы бар да. Кадимкидей келип күрөшүп, груша ооруп кеткенден кийин эс алып, көп нерсени, жаман нерселердин баарын унутуп калат. Ошондуктан сунуштайм, залга келгиле, груша ооругула, күрөшкүлө, бирок кыкынтсын силерди. Кыкынтып баягы жерден жеңилип бараткан учурда жашоо кандай сонун экен. Ошондо баркын билесиңер дегендей. Чыгармачылык ишине келгенден кийин анын чыгармасы тууралуу акыркы жаңылыктар дагы сөз түрдө ал көзө колойт. Анын Куралбай кесте кандай жаңылыктар болуп атат? Менде жаңылыктар көп чыгармачылыкта. Ырлар, клиптер, киного тартылып атам буюрса. Москвадан ТНТ премьерге чыкчу сериалга тартылып атам. Андан тышкары продюсерлик ишти баштадым. Мен азыр бир эмес 3-4 жаш таланттуу жигиттерди алып, аларга жол көрсөтүп, ырларын жазып берип, клиптерин тартып берип, өзүнүн продюсерский борборун Мактава продакшн деп туруп атап чыгып атабыз, Кудайым буюрса. Анын баары элдин алдына тартууланат. Анын эл өзүнчү, эл өзү көрөт. Анан спортмен бир көп жылдан бери жүрүп калдыңыз. Спорт тууралуу дагы жаратайын деген ойлор барбы? Спорт тууралуу жаратып келе атпайм. Мисалы, көк бөрүдөн баштадым. Улуттук спорттон баштадым. Кыз кумай деген ыр жазсам. Эми буюрса эме деген ММА деген ыр жазам десең. Анткени моундай баардыгы чыкканда мындай өзүнүн улуттук ырлар керек го дейм да, моундай башка чет өлкөдө мисалы үчүн патриоттук ыр жазсаң эле ошол спортко жарашыктуу да. Анткени спортсмен жигиттердин баары патриот болушат. Ошол патриоттук сезим күч берип турат. Кыргызстан желең желбирет. Урушка чыкканда дагы ошо музыка чыгып турса деген. Балдар жазып атат. Акыркы Мирбек Атабековдун Мурас деген ыры менен аз көп спортчу чыгып атат. Добр деген Дозустун ырлары менен көп спортчулар чыгат. Мен да Кудайым буюрса баягы Ирхомдон да бардыгы. Ирхом келип калчу болсо мен да ошондой жакшы ыр жазгым келет. Буюрса жазып анан менин ырым менен спортчулар бойго чыкчу болсо мен үчүн өтө сымык болду. Үйдө сизден башка ким, жеңем, балдарыңыз спорт менен машыгат? Чета ошо келинчегимдин боюнда бар да. Ичинде ымыркай спорт менен машыгат окшойт, аябай тебинет десең. Эме жөн жатпайт. Жөн жатпайт. Балким уул балаңызчы? Уул балам спортко жакын. Көп кикбокс менен, тайбокс менен, айкидо менен машыгып, футбол да жакшы ойнойт. Азыр ошо спортко аябай жакын. Байкайбыз, Кудайым буюрса. Өзү дагы андай эле шокуп жүрөт. Мектебинен аябай жалобалар түшүп калат. Тентек деген сыяктуучу. Эми бул баягы переходной возраст, ар бир эле бала ушундай болот. Бирок көбүрөөк спортко басым коебуз го деген ойдобуз. Буюрса ал баламан жакшы спортчу чыкчу да. Спорт сиздин жеке жашооңузга кандай таасирин тийгизип атат? Таасири аябай чоң. Анткени мен буга чейин 28 жашыма чейин өзүм сүйгөн ишим менен алек болчумун. Бирок дисциплина деген такыр жок болчу да. Уктачымын, ответственность деген жок болчу. Кааласам барчумун, кааласам барбай койчумун, көп элдерге жаман көрүнчүмүн. Анан спорт менен машыккан сайын дисциплина деген кирет да бияка. Ровно саат 3:00 жумасына 3 жолу 4 жолу келип машыгыш керек. Момунча упражнение жасаш керек. Момунча подход жасаш керек деп ошолор жасап отуруп адам өзүн өзү тарбиялай баштайт экен да. Дисциплина. Анан жоопкерчиликтүү боло баштайт экенсиң. Ошондон аркылуу чыгармачылыгым дагы өнүгүү жолуна түштү да. Ошондон соң ийгиликтер боло баштады. Жашоого болгон көз караштар башкача боло баштады. Мурун ой жүгүртүүлөрүм башкача болсо бул жактан да көп пикир алыштым да. Бияка дагы тажрыйба алуу, жашоодо тажрыйбасы чоң адамдар бар. Спортчулар менен сүйлөшүп отуруп, агайыбыз менен сүйлөшүп отуруп, агайыбыз да көп бизге советтерди берет. Ошол аркылуу көп сабак алдым. Андыктан спорт менен жашоомдо чоң өзгөрүүлөр тийгизди. Достор, бүгүн бизде конокто ырчы, продюсер, актер жана спортчу деп басып белгилеп айткым келет. Куралчы Койпол, чоң рахмат Куралбай кесиге. Рахмат сиңе.